1924 жылдын 19 октябрындагы Борбордук башкаруу комитетинин улуттук бөлүштүрүү жөнүндөгү жобосуна ылайык Кыргыз эли Түркстан АССРнин курамынан чыгып, РСФСРдин курамындагы Кара Кыргыз автономдуу облусу болуп түзүлгөн. Көп өтпөй 1924 жылдын 22 ноябрында Юстиция эл комиссариятынын курамында прокуратура түзүлүп, бул дата прокуратура органдарынын расмий күнү болуп калган. Кара Кыргыз автономдуу облусунун биринчи прокурору Михаил Петрович Безносиков болгон. Ал убактагы прокуратуранын милдети бардык бийлик органдарынын, чарбалык, коомдук жана жеке мекемелердин ишмердигинин мыйзамдуулугуна мамлекеттин атынан көзөмөл кылуу, тергөө органдарынын ишине көзөмөл жүргүзүү жана сотто күнөө коюуну колдоо болгон. 90 жылдын ичинде аябагандай бир чоң период өттү Кыргыз прокуратурасынын тарыхына көз чаптырсак. Барлык учурда эгемендүүлүккө жеткенге чейин прокуратуранын ролу ушунчалык чоң болчу. Высший надзор возлагается на прокурору деп Конституцияда жазылган, Советтик Конституцияда. Бирок эгемендүүлүккө келген соң кийин ошол прокуратуранын айрым полномочияларынын баары алынып калды да, Бирок эл калыптанып калган. Прокуратура надзордун ээси, мыйзамдуулукка көзөмөл жүргүзө турган орган катары ошол мурдакы талапты казыр деле прокуратурага коюп келет элдер. Өлкөбүз эгемендик алгандан кийин 1993 жылдын декабрь айында Жогорку Кеңеш тарабынан Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндөгү мыйзам кабыл алынган. Бул мыйзам системаны жөнгө салууга жана мамлекеттик укуктук статусту калыптоого олуттуу кадам болуп, көзөмөлдүк укуктарынын аныкталышына өбөлгө түзүлгөн. 2010 жылдагы апрель революциясынан кийин өлкөнүн мамлекеттик түзүлүшүндө өзгөрүүлөр орун алып, анын ичинде прокуратуранын укук милдеттеринде да өзгөрүүлөр болгон. Кыргыз Республикасынын Конституциясы 104-бирене прокуратура төмөнкүлөр өзүнө жүктөлгөн бирдиктүү системаны түзөт. Аткаруу бийлигинин органдары, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, алардын кызмат адамдары тарабынан мыйзамдардын так жана бирдей аткарылышын көзөмөлдөө. Изин суутпай издөөнү, тергөөнү жүзөгө ашыруучу органдар тарабынан мыйзамдардын сакталышын көзөмөлдөө. Жазык иштери боюнча соттун чечимдерин аткарууда, ошондой эле жарандардын жеке эркиндигин чектөөгө байланышкан мажбурлоо мүнөзүндөгү чараларды колдонууда мыйзамдардын сакталышын көзөмөлдөө. Мыйзамда белгиленген учурларда сотто жарандын же мамлекеттин кызыкчылыктарына өкүлчүлүк кылуу, сотто мамлекеттик айыптоону ишке ашыруу, мамлекеттик органдардын кызмат адамдарына карата жазык куугунтуктоо. Жаңы Конституцияда белгиленген ыйгарым укуктардын ченинде прокуратура органдарынын алдында өтө татаал милдет. Жарандардын көзөмөлдөө органдарына кеткен ишенимин, ошондой эле адамдардын мыйзамдын үстөмдүгүнө болгон ишенимин кайтаруу турду. Ошондуктан прокуратура органдарынын биринчи милдети адамдын укуктарын коргоо, мыйзамдуулукту чыңдоо, коррупцияга каршы аракеттенүү кокустан болгон жок. Башкы прокуратуранын түзүмүндө уюштуруу иштерин камсыз кылуу жана жалпы камалымдоо каражаттары менен өз ара аракеттенүү башкармалыгы, ыкчам издөө иштерин, тергөөнү ишке ашыруучу органдардын мыйзамдарды сактоосун көзөмөлдөө башкармалыгы, тергөө башкармалыгы, коррупцияга каршы күрөшүү жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө башкармалыгы, кадрлар башкармалыгы, иш башкармалыгы, ошондой эле мамлекеттик айыптоону колдоо жана соттордогу өкүлчүлүк башкармалыгы өздөрүнүн милдеттерин татыктуу аткарып келет. Ал эми жергиликтүү прокуратура органдары Ысык Көл облустук, Нарын, Жалал Абад, Баткен, Талас, Чүй жана Ош облустук прокуратуралары, ошондой эле Бишкек жана Ош шаардык прокуратуралары да өздөрүнө коюлган талаптарды так аткарып, сөзгө аларлык ийгиликтерге жетишишти. Акыркы 3 жылда прокуратура органдары тарабынан ишмердиктин ушул багыттары боюнча 2015 жылга чейин Кыргыз Республикасынын прокуратура органдарын өнүктүрүүнүн стратегиясында коюлган милдеттерге так ылайык план ченемдүү иштер жүргүзүлүүдө. Прокуратура органдарын өнүктүрүүнүн стратегиясын ишке ашыруунун алкагында
тергөөнү көзөмөлдөө жана сотто мамлекеттик айыптоону колдоо функцияларын бириктирүү боюнча пилоттук долбоорлор ийгиликтүү ишке ашырылды. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын тергөө башкармалыгы түзүлдү. Модернизацияланган расмий сайт жана ведомстволук Прокурор Чекит Кейджи журналы тышкы байланыштарды өнүктүрүүдө ишенимдүү инструмент жана прокуратура органдарынын ишмердигин квалификациялуу маалыматтык коштоо болуп калды. Буга катар прокуратуранын жаңы желеги жана герби кабыл алынды. Акыркы убакта прокуратура органдарын өнүктүрүүнүн так саясатынын аркасында коррупциялык кылмыштарга аралашкан жогорку рангдагы чиновниктерге карата, ошондой эле өзүбүздүн катардагы кадрларды тазалоодо, коррупция менен күрөшүүдө белгилүү бир ийгиликтерге жетишүүгө мүмкүн болду. Өлкөнүн тарыхында биринчи жолу бир катар депутаттар, министрликтердин жана ведомстволордун жетекчилери кылмыш жоопкерчилигине тартылышты. 2013 жылдын 26 сентябрында Бишкекте КМШ өлкөлөрүнүн башкы прокурорлорунун координациялык кеңешмеси жана Шанхай кызматташтык уюмунун 11-жыйыны жогорку деңгээлде өткөрүлүп, катышуучу өлкөлөрдүн прокуратура органдарынын кызматташтыгын дагы да жогорулатууга, чек ара аралык баңгизат контрабандасы, адам сатуу, ошондой эле экономикалык жана башка эл аралык кылмыштуулук менен биргеликте күрөшүүгө, ага эл аралык укуктук жардам алууга жаңы шарттар түзүлдү. Кыргыз Республикасынын прокуратура органдарынын кадрлар резервин кынтыксыз репутациядагы жарандардын ичинен ачык түзүүнү жүргүзүү прокуратуранын тарыхында мурда болуп көрбөгөн окуя болуп калды. Спорт ден соолуктун булагы демекчи, прокуратура кызматкерлеринин жоопкерчилигинде тазалык жана сергектик талаптары да бар. Ал үчүн кызматкерлер ар дайым спорт менен машыгып, ден соолуктарын чыңдап турушат. Жакында эле 90 жылдык юбилейге арналган спорттук мелдештер өтүп, жалпы прокуратура органдарынын кызматкерлери бир нече спорттун түрлөрү боюнча күч сынашты. 2010 жылдагы революцияда башкы прокуратуранын имараты өрттөлүп, имараттын жоктугу ишке ыңгайсыз таасирин тийгизип келсе, 2013 жылы бул көйгөй чечилип, жаңы имаратка ээ болушкан. Өлкө башчынын, өкмөттүн жана парламенттин колдоосу менен прокуратура органдарынын 90 жылдыгына карата жаңы имараттын 2 кампусунун да курулушу бүткөрүлүп, ишке берилди. Жаңы имарат бардык кызматкерлерди иш бөлмө менен камсыз кылып, жаңы эмерек, компьютер жана башка керектүү буюмдар менен жабдылган. Ошондой эле чоң жыйындар залы, музей колдонууга берилип, башкы прокуратуранын кызматкерлери үчүн толук шарт түзүлдү. Урматтуу кесиптештер, ардактуу ардагерлер, сиздерди кесиптик байрамыбыз менен прокуратура органдарынын түзүлүшүнүн 90 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Прокуратура органдары ары түйшүктүү, ары татаал, кылымга тете жолун басып өттү. Прокуратуранын тарыхында муундар алмашты, мезгилдин талабына ылайык приоритеттик багыттар алмашты. Бирок ошого карабастан прокуратура органдары өзүнүн өзгөчө ордун эч качан жоготкон жок. Болуп жаткан кыйынчылыктарга карабай, тоскоолдуктарга карабай, күн десе күн, түн десе түн, өлкөнүн өсүп өнүгүүсүнө, мамлекеттин бекемделишине өз салымын прокуратура кызматкерлери дайым кошуп келишет. Бүгүнкү күнү иштерман, эң бийик адамдык сапаттарга ээ, күжүрмөн, мамлекеттин кызыкчылыгы дегенде ичкен ашын жерге койгон прокурордук кызматкер болуу мезгилдин талабы деп ойлойм. Урматтуу кесиптештер, кадырлуу ардагерлер, бүгүнкү майрамыбыз менен дагы бир жолу куттуктайм. Сиздерге чын ден соолук каалайм, үй бүлөңүздөргө эсенчилик каалайм, балдарыңыздарга
ыйман, жумушубузда дайым жаңы жетишкендиктер, жаңы ийгиликтер жарала берсин. Байрамыңыздар менен.